Жаңылықтардың түшкі топтоу менен танышып алыңыздар. Студияда Нуржан Ташболотова. Саламатсыздарбы. Президент Алмазбек Атамбаев, ички иштер министри Шамил Атахановка мындан ары өлкөдө көчөлөрдү жана жолдорду тосууга жол бербөө боюнча конкреттүү чараларды көрүү тапшырмасын берди. Мыйзамдын түздөн-түз бузуучуларында көчөлөрдү тосууга жол бергени Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын жетекчилигинде жоопкерчиликке тартуу керек деп айтылат. Мамлекет башчынын ички иштер министрине берилген тапшырмасында. Ар кандай жыйындарга, эгерде шаардыктардын күндөлүк турмушуна тоскоолдук кылбаса гана уруксат берилүүгө тийиш. Инфраструктура жыш жайгашкандыктан өлкөнүн борборунда жол тосууга жол берүүгө болбойт. Мындай укук эч кимге берилбеши керек деп белгиледи Алмазбек Атамбаев. Эске салсак, кечээ президент администрациялык жоопкерчилик жөнүндөгү кодекске толуктоолорду киргизүү тууралуу мыйзамга кол койгон. Анда жарандардын эркин жүрүү укуктарын коргоо күчөтүлгөн. Мындан ары жолду мыйзамсыз тосуу, жарандардын эркин жүрүүгө укуктарын жана эркиндиктерин чектөөгө багытталган аракеттери жеке адамдарга эсептешүү көрсөткүчүнүн 30 өлчөмүндө, юридикалык жактарга эсептешүү көрсөткүчүнүн 500 өлчөмүндө администрациялык айып салынат. Ички иштер министрлиги тармакты реформалоо боюнча өз концепциясын бүгүн талкууга койду. Документте 2013-14 жылдар ичинде ички иштер министрлигинин реформалоо маселеси каралган. ИИМдин маалымат саясат жана өнүктүрүү башкармалыгынын башчысы Гүлсара Алиеванын айтымында ички иштер органдарын реформалоонун башкы максаты элдин милицияга болгон ишенимин арттыруу. Концепцияда кадрларды даярдоо системасын жаңылоо, коопсуз шаар программасы боюнча заманбап техникалык каражаттар менен жабдуу, жарандардын арызын жана кайрылууларына тезинен реакция жасоо маселесин чечүү камтылган. Аны менен катар милициянын иштөө шарттарын жана социалдык жактан коргоону жакшыртуу керектиги да айтылды. Элдин милицияга болгон ишенимин гана эмес, милициянын коомчулукка болгон ишенимин да көтөрүү керек. Бул абдан маанилүү. Милиция учурда кандай шартта иштеп жатат? Бул маселени эч ким көтөрүп чыккан жок. 2010 жылы Таласта көптөгөн милиция сабалды. Милициядан сурасаң, митингке чыккан адамдарбы же ошол эле обончу аялдарбы, алардын жанына барып сүйлөшүүдөн коркобуз. Алар биз менен кепке келбейт. Бизди таш менен урат деп айтышат. Парламент түзөтүү киргизилген юридикалык жактарды жана өкүлчүлүктөрдү мамлекеттик каттоо жөнүндөгү мыйзамды биринчи окуудан колдоого алды. Ага ылайык мамлекеттик жана расмий тилдерде түшүнүгү бар латын же дагы башка тамгаларда жазылган юридикалык жактардын аталыштары ыраатташтырылат. Укук министри Алмамбет Шыкмаматовдун айтымында мындай талап мурда катталган аталышы брендке айланып калган чет өлкөлүк юридикалык жактарга тиешеси жок. Эл өкүлдөрү мыйзамга камтылган толуктоолорду колдоого алды. Депутат Урмат Аманбаеванын айтымында мурда каттоодон өткөн юридикалык тараптарга карата да акырындык менен ушундай талаптарды коюп, кайра каттоодон өткөрү керек. Эл өкүлү Исмаил Исаков көрүнгөн жерге илинген латын тамгасындагы аталыштар менен көрнөк жарнактарды иретке келтирүү зарылчылыгын белгиледи. Алмамбет Шыкмаматов талкуу учурунда сунуштарды экинчи окуунун жүрүшүндө эске алууга убада берди. Жаш кадрларды мамлекеттик кызматка кантип тартуу керек? Маселени борбордун жаштары, парламент депутаттары жана жогорку кызматтагы аткаминерлер талкууга алды. Жарыш сөздөр канчалык айтылбасын, мамлекеттик кызматтарга жаштарды тартуу маселе козголбогон бойдон калууда. Жарыш сөздөрдөн кененирээк Мээрим Бакир кызы айтып берет. Жарыш сөзгө чакырылган ички иштер министри Шамил Атаханов, экономика министри Темир Сариев жана депутаттар Равшан Жээнбеков менен Дастан Бекешевти борбордогу Байлинов атындагы китепканада уюштуруучулар менен жаштар көпкө күттү. Бир саат кечиксе да коноктордун келиши дебатты баштоого шарт түздү. Акы эне айтыш курч мүнөздө башталып, ачуу чындыктар айтылды. Бир караганда кадимки парламент элестейт. Сөздүн башаты министр Сариевтен чыкты. Ал дароо эле мамлекеттик кызматкерлердин пара алууга барбашы үчүн алардын материалдык кызыкчылыгын кароо сунушун берди. Это вот социальный пакет для государственного служащего. Социалдык пакет бул мамлекеттик кызматкерлер үчүн. Эс алуу жайлары, дарылануну эч качан акысыз жүргүзбөйт. Ал бир гана социалдык пакет аркылуу ишке ашышы керек. Өлкөнүн келечеги тууралуу парламентарий Равшан Жээнбеков таймашка башкалардан айырмаланып, өлкөнүн экономикасы менен жалпы турмушундагы кемчиликтерди четинен айтты. Ички иштер министрлигинин короосуна ташыргыткан Жээнбеков коррупцияга каршы күрөшүүдө анчалык деле жылыш болбогонун айтты. Почему я говорю о коррупции?
Да потому что коррупция влияет сразу на подготовку кадров. Мен эмне үчүн коррупция жөнүндө айтып жатам? Себеби коррупция кадрларды даярдоодо терс таасирин тийгизет. Жаш кадрлардын алга жылуусуна жана кадрлардын жетишкендигине дагы тоскоол болот. И назначение новых кадров в государственные высокие посты. Это же ерунда. И вы это же не анализируете даже. Дастан Бекешев болсо, коррупцияны сойкулар менен салыштырды. Ал болгон, бар жана боло берет деп билет. Бул үчүн ар бир коррупционер патриоттун ролун ойнорун депутат моюнга алат. Какая-нибудь честная девушка. Эгер де кайсы бир таза кыз, тагыраак айтканда мурда денесин сатып иштеген эмес, массоветке барып, эмне булар ушундай жаманбы деп сойкуларды күнөөлөп баштайт. Албетте ал кызды көргөн башкалар болсо, ал дагы ошондой деп эсептей берет. Бизде коррупционер деп кимдир бирөөнү атоо менен гана чектелүүдө, бирок коррупционер өзү болуп калышы дагы мүмкүн. Söz gezegin algan Şamil Atahanov, jaştardın darametin jogoru dep baaloo menen, ölkönün önügüşü jönündögü oylorun aytty. Anın oyu boyunca mamlekет социалдык жакка багыт алуу менен илгерилей алат. Допустим, Норвегия, общество практически... Норвегия бул коом. Коррупциядан ажыратылган. Ошондой эле Финляндиядагы. Мен болгону биздин мамлекетте 5 миллион калкы бар өлкөлөрдү гана атап жатам. Андан ары кайым айтыш саясий кырдаалга келип токтолду. Өлкөдө болуп өткөн окуяларга катышуучулардын көбүрөөк кызыгары байкалды. Ал эми жаштарды мамлекеттик кызматка тартуу маселеси бул жолу да талкуунун сыртында калды. Мерим Бакир кызы, Тимур Садыгалиев, Коомдук биринчи канал. Азыр кезек BBC жаңылыктары кызматында. Паралимпик оюндарынын чемпиону Оскар Писториустун үйүндө башына жана төшүнө ок жаратын алган аялдын жасаты табылганына байланыштуу Түштүк Африканын полициясы 26 жаштагы адамга киши өлтүрдү деген күнөө койду. Ал аял Оскар Писториустун сүйлөшүп жүргөн кызы Рива Стинкамп экени айтылууда. Перс булуңундагы Бахрейн өлкөсүндө ишке ашпай калган көтөрүлүштүн 2 жылдыгын белгилеген нааразылык чаралары учурунда өспүрүм бала окко учуп каза тапты. Өкмөткө нааразылык билдирип чыккандар жолду бөгөп, коопсуздук күчтөрү менен кагылыша кеткен. Бул датаны белгилеш үчүн айрым оппозициячыл топтор иш таштоого чакырышкан. Азык-түлүктүн составында жылкынын эти уй эти делип кошулуп дүкөндөргө таркап кеткен чырга байланыштуу Франция өзү жүргүзгөн тергөөнүн жыйынтыктары жарыяланганы жатат. Европа биримдигинин жетекчилиги биримдиктин мүчө өлкөлөрүнө кайрылып, март айында өндүрүлчү уйдун этинен жасалган кеминде 6500 азык-түлүктө жылкынын эти бар жогун текшерип чыгууга чакырды. Жаш таңдай аттуу республикалык айтыш сынагы башталды. Ага өлкөнүн 25 жашка чейинки төкмөчүлүк өнөрү бар жаш акындары катышууда. Жеңүүчүлөргө баалуу сыйлыктар берилмекчи. Коомдук биринчи каналда өткөн сынактын тандоо бөлүгүнүн жүрүшү туурасында кийинки материал. Саясат, маданият, социалдык көйгөйлөр жада калса сүйүшкөндөрдүн күнү айтыш сынагында көтөрүлгөн негизги темалардын бири болду. Республиканын ар кайсы аймактарынан келген 25 жашка чейинки жаш акындар болгон чечендик өнөрүн чыгармачылык кудуретин көрсөтүүгө аракеттенди. Алардын бири 20 жаштагы Кадырбек Бейшенов акын болууну бала кезинен көксөп, 3 жылдан бери эл алдына чыгып, айтыш өнөрүн үйрөнүп жатканын айтат. Акындык өнөр биринчи кудайдан болот. Анан ошондой эле үйдөгү атенин тарбиясы. Негизи ар бир атене баланы сен кыргызсың. Sen uluttuk nersen unutma dese, ağır bir balanın, kırgız balanın arkı körüngösünde öner jetat. Уюштуруучулардын айтымында мындай сынак бир гана жолу 93 жылы өткөрүлгөн. Жаш акындардын өнөрүн колдоо максатында бул сынак кайра жанданган. Азыр Кудайга шүгүр жаштардын тобу бир топ болуп өзүнчө бир келип атат Кудайга шүгүр. Ушулардын баардыгы эртең казак кыргыздын айтышында, кыргыздын эртең намысына чаба турган төкмө акындар чыгат ушулардын арасынан. Аралдан чыгып таралган болбосо биригестен эстебестей атабыз эңгегин кайда катабыз. Айтыш өнөрү байыртадан бери кыргыз калкынын салттуу баалуулуктары катары сакталып келген. Бир учурда бул өнөрдүн жок болуп кетүү коркунучу да болгон. Бир кезекте кыргыз элинде төкмө акындар жок болуп калды. Төрт акындан башка Эстебес Турсуналиев, Ашыралы Айталиев, Тууганбай Абдиев, Замирбек Үсөнбаевтер калды. Эми айтыштан акын чыкпайт деп калган учурда
Sadık Şerniyaz, Aytış Koomduk Fondu негиздеп, ошол жерден Амантай Кутманалиев, Элмирбек Иманалиев, Жеңишбек Токтобеков, Азамат Болгонбаев, Аалы Туткуч Бөңдүү акындар чыкты. Эми алардын аркасынан шакирт катары чыгып келаткан азыркы жаңы дүбүр жаман эмес. Сынактын жүрүшүнө элге таанымал манасчы журналист акындардан турган калыстар тобу көз салууда. Айтыштын жалпы байге фонду 100 000 сом. Жанагы сен айткан ошол жарганак мени тыңго деп жүрөмүн. Гүлшан Кулматова, Медер Жанбейишов, Коомдук 1-канал. Жаңылыктардын түшкү топтому мына ушулар болду. Саламатта болуңуздар.